Бүгүнкү сабакта биз бүгүн кербезимди чертип үйрөнөбүз, а? Орозбаев Кубанычбек Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинде 4 жылдан бери эмгектенет. Агай бир гана аккордеондо эмес, комуз, чопочор, гитара жана эстрада жанрындагы клавишада ойноп, студенттерге билим берип келет. Бул университетте 4 жылдан бери бир жакшы студенттерди тарбиялап чыгардык. Мугалимдик кесипти тандаган себеби жаштар менен көбүрөөк иштеген мага жагат. Ошондой эле өзүмдөгү талантты, билимди жаштарга берсем деген ой менен. Кубаныч Орозбаев ар бир сабак өтөөрдөн мурун дыкат даярданып, келген студенттер өтүп жаткан сабакты өздөштүрүп кетсе экен деп максат кылат. Балдар, биз бүгүн чакан топ менен бүгүнкү сабакта элдегир ак иштейбиз. Мен азыр кайырмасынан ойноп берем, силер тон алып даярданып турасыңар, кошулуп кетесиңер, а куплетти. Анан баштадык анда. Кубаныч агай бир канча аспаптарда кол ойногону менен аккордеон анын эң сүйүктүү аспаптарынын бири. Анткени эң биринчи ушул аккордеон аркылуу музыкага болгон кызыгуусу жаралган. Биринчи эле ошол аккордеондо ойноп үйрөнгөм, жетинчи класстан баштап үйрөнүп, ошол убакка чейин ойнойм да. Аккордеон үйрөнүп жүргөн убакта гитараны ошол эле убакта үйрөнгөм. Ушул айылдагы балдардан, черткен балдардан карап отуруп эле үйрөнүп алгам өзүм. Анан аккордеон бул өзү эми негизинен комнатный температурада ойногон жакшы. Бул деле жана адам сыяктуу эле суукта үшүйт, ысыкта ысып кетет деген мааниде. Ысыкта, мисалы үчүн, ичинде мунун толтура клейлери болот, ысыкта ошолор ажырап кетет, а суукта болсо ошол үшкүрүктөрү ичинен түшүп калат да. Эстедим жубайымды, балдарымды, эрдедим кырча тиштеп, эй балдарым. 20 жылдан бери айтпаптырмын. Жанымдан башка жанга. Комузду эжем чертчү, ушу эжемдин комуз черткенине карап отуруп эле комузду да үйрөнүп алганмын. Чопо-чоорду болсо, ушу биринчи курска келгенден баштап фольклордук эмеге катышып, ошол жерден үйрөнгөм да. Ошондой эле бүгүнкү мугалимдердин күнүнө карата баардык мугалимдердин майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Дайыма иштеринде ийгиликтер боло берүүсүн каалайм. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мындан так 100 жыл мурда, тагыраагы 1924 жылдын 14-октябрында Кыргыз мамлекетинин түптөлүшүндө эң чоң тарыхый окуя жүз берген. Тагыраак айтканда, Кара Кыргыз автономиялык облусунун түптөлгөн күнүнө байланыштуу быйылкы жыл 100 жылдыкты жалпы Кыргызстанда белгилеп атабыз. Биз бүгүн атайын мына ушул жерге чыгып, Кыргыз мамлекетинин, эгемендүү мамлекеттин түптөлүшүндө өзүнүн бараандуу салымын кошкон Насирдин Исанов атабыздын айкелинин астында ушул теманы талкуулайлы дедик. Биздин суроолорго жооп берүү үчүн кыргыз элине белгилүү тарыхчы, тарых илимдеринин доктору, профессор Байболот Абытов агайыбыз, куш келипсиз. Мен ойлойм, баягы бул кайсы гана теманы өзүнүн адиси, өзүнүн тажрыйбасы менен таянып туруп сүйлөп бере турган болсо, дагы да жалпы коомчулукка көптөгөн бир пайдалуу маек болуп калат да. Агай, чү дегенде эле мына ушул «Дидактика» газетасында сиздин көлөмдүү макалаңызды жарыкка чыкты. Биздин окурмандарга, телекөрүүчүлөргө айтып кетели, «Дидактика» гезитинде агайдын макаласын алып окусаңыздар болот. Мына ушул макаланын тегерегинде жалпы эле ушу Кара Кыргыз автономиялык облусунун түптөлүшүндөгү мурунтуу учурларга токтолойлу. Чү дегенде эле биринчи ушул 24-жылга чейин, мисалы, ушул 18-жылдары мына негизги партиялык уюмдар түзүлүп, ушул автономияларды түзүүгө падышалык Россия кулап, ошол жаңы бир мүмкүнчүлүктөр түзүлө баштаганда, ошол окуялардан бери чыгып келсек, агай. Мейли. Сиз эске ала турган кандай тарыхый окуялар жүз берди эле? Биринчиден, момундай телемаекке чакырып, бүгүнкү күндүн олуттуу маселелери болуп аткан кыргыз мамлекетинин эгемендүүлүктүн жана көз карандынын пайдубалын койгон алгачкы кыргыз мамлекети Кара Кыргыз автономдук облусун тууралуу маекке чакырганыңызга ыраазычылык билдиребиз. Чү дегенде эле баса белгилей кетебиз, көп убакта карасаң, Кара Кыргыз автономиялык областы кыргыз мамлекетинин башаты, жаңыдан түзүлгөн деген бир чын чынына келгенде туура эмес пикир айтылып Туура жүрөт. эмес. Туура эмес. Себеби ал мамлекет түзүлгөн жок, ал мамлекет кайра жаралуу жараяны болуп атат. Биз деген өзүбүз айтып жүрбүзбү, кыргыз мамлекети 2200 жылдан артык ашык мөөнөттөгү тарыхы бар мамлекетпиз. Биз байыркы кыргыз го, кыргыз го деген бул кыргыз падышачылыгы, байыркы гянгундар, байыркы гегундар мамлекети, орто кылымда Энесай кыргыз кылымы жана улуу кыргыз дөөлөтү деген биздин өзүбүздүн улуу кыргыз дөөлөтү бул империялык даражадагы мамлекет болгон, Борбордук Азияда абдан чоң аймакты камтыган мамлекет болуп, бул мамлекеттер болгондон кийин 24-жылы жаңыдан мамлекеттин түзүлүп туура эмес. Орусча айтканда ренессанс же кайра жаралуу жараяны түзүп, кыргыздар кайрадан өз мамлекеттүүлүгүнө жетишип аткан кези болуп эсептелет. Экинчи, сиз баштаган сөздүн угунан кайрылсак, 1918-жылдан баштап, эми 17-жылы Октябрь революциясы белгилүү, 18-жылдан баштап большевиктер партиясы бийликке келген, Ленин башында турган большевиктер партиясы. Большевиктер партиясынын революцияга чейинки улут саясатын ишке ашырууну көздөп, бир топ позитивдүү коомдук саясий жараяндар баштан кечирилген. Вот элестетиңиз, мурдагы падышачылык Россия же болбосо Орус империясынын курамындагы элдерге, алар революцияга чейин эле жараган, ар бир эл, ар бир улут өз мамлекет, өз тагдырын өзү чечүүгө жана улуттук мамлекетин түзүүгө акысы бар деген тезис большевиктер партиясынан сунушталган. Мына ушул сунушту турмушка ашыруу максатында 1918-жылдан баштап 20-жылга чейин 20дан ашуун мурдагы Россиянын, патшачылык Россия, кийинки Советтик Россиянын алкагында 20дан ашык автономиялуу республикалар, автономиялуу областтар түзүлгөн. Мына ушулардын алкагында 1918-жылдын апрель айынын акырында, тагыраак айтканда, 10-апрель, значит, апрель айынын акырында Түркестан АССРнын түзүлгөндүгү жөнүндө жарыяланып, ошол 18-жылдан баштап биринчи Түркестан АССРнын конституциясы кабыл алынган. Биринчи конституцияга ылайык, бул түрк элдеринен же болбосо Түркестан чөлкөмүндө жашаган элдерге көбүрөөк эркиндик бериптир, саясий, социалдык, экономикалык эркиндиктер көп берилип кетиптир деген таризде, 1,5 жыл өткөндөн кийин, 1920-жылы кайрадан экинчи, кайрадан оңдолгон, түзөтүлгөн конституцияны карап, анда биринчи конституцияга караганда Түркистан АССРнын саясий укуктары кыйла кыскартылган деди. Эми ошол мурдагы Түркестан генерал губернаторствосу же болбосо ага чейин Түркистан крайы болуп жүргөн Түркестан крайынын алкагында жаңы Советтик Россиянын курамында Түркестан АССР түзүлдү башка элдер менен бирдикте. Ошол эле казактардын бул Ташкент жактагы бөлүгү, Чымкент областунан кыргыздар, өзбектер, түркмөндөр, тажиктер, каракалпактар баары ошол Түркистан автономный областунун курамына кирип калды. Дароо маселе турат: эмне үчүн титулдук улут болгон өзбектер, кыргыздар, мисалы, казактар, тажиктер, түркмөндөрдүн дароо эле ошол улуттук автономия? Бул жерде бир топ саясий дагы, экономикалык, социалдык маселелер болгондуктан, ошол убакта экинчи жагынан граждандык согуштун мезгили, 18-жылдан баштап бул ушул 24-жылга чейин Түркистан автономный области, ал улут маселесин кандай чечүү мезгили келе элек болчу, жете элек болчу. Ошондуктан Түркистан АССР боюнча калып калды. И 1924-жылга бул маселе бышып жетилгенден кийин ар бир улуттук улут, эл өзүнүн тагдырын өзү, өз алдынча улуттук мамлекетке жетишүүгө мүмкүнчүлүк алып отурат. Ошондой мезгил 23-жылы башталды. Талкуулар баардык партиялык, советтик органдарда, уюмдарда, анан жер жерлерде атайын түзүлгөн комиссиялар, комитеттер, баардыгы карап чыгып туруп, 24-жылдын жазынан баштап күзүнө чейин бул маселелер Түркистан АССРнын борбордук аткаруу комитетинде, Түркистан АССРнын коммунисттик партиясынын уюмдарында, Россиянын борбордук аткаруу комитетинде, Россиянын коммунисттик партиясынын уюмдарында, анан СССРдин алкагында бул маселелер карап, анан 24-жылы ошо күз айында өз алдынча мамлекеттер түзүү мүмкүнчүлүгү болгон. Ушулардын катарында 14-октябрда 1924-жылы Россия Советтик Социалисттик Федеративдик Республикасынын борбордук аткаруу комитетинин токтомуна ылайык кара кыргыз эли Түркистан АССРнын курамынан бөлүнүп чыгып, өз алдынча РСФСРдын курамындагы Кара Кыргыз автономиялуу область болуп түзүлсүн деген жана тарыхый чоң, зор саясий мааниге ээ токтом чыккан. Мына ушул токтомдун негизинде биздин Кара Кыргыз автономиялуу областы түзүлүп, мына ушул областтын түзүлгөн быйылкы жылы, үстүбүздөгү жылы аракеттеги президентибиздин жарлыгына ылайык 100 жылдык мааракени белгилеп аткан кезибиз. Анан ушул жерде дагы бир кычып коелум, кээ бирлер мындай түшүнүп: эмне, 18-жылдан 24-жылга чейин кыргыздар мамлекеттүүлүккө аракет кылбай эле олтурдубу деген дагы бир. түшүнүк болуп калат да. Жок, аракеттер болгон. 1922-жылы Түркестан АССРнын курамында Кара Кыргыз тоолуу автономиялуу областын түзүү жөнүндөгү чечим. Горная область, тоолуу областты түзүү жөнүндө Ташкентке, Алматыда, Москвага атайын кайрылуулар кеткен. Максат дал ошол 1922-жылы азыркы кыргыз элинин аймактык биримдиги бузулуу, анан кыргыз элинин бөлүнүп жарылуусу жана бир эле элдин, бир улуттун бир нече областтарга жана бир нече республикага кирип калыш коркунучу пайда болгон. Мисалы, теги өзү кыргызстандык болгону менен теги казакстандык болгон Рахманкул Кудайкулов деген болгон. Ошол жылдары «Кошчу» деген союзду жетектеп турган. Мына ошол эң негизги Кара Кыргыз автономиялык областын жана тоолуу кыргыз автономиялык областын бөлүшүнө каршы турган бирден бир жетекчи ошол болгон. Экинчи жагынан Абдыкерим Сыдыков деген. Ал бөлүнчүлөр, буларды бөлүнбөөчүлөр деп атат, выделенцы, не выделенцы деп коет, бөлүнбөөчүлөр деп атат. Абдыкерим Сыдыковдор, Ишеналы Арабаев, Касым Тыныстан жана башкалар айтып атат: жок, кыргыздарды бөлгөнгө болбойт, кыргыздар өз алдынча эл катары, улут катары мамлекет болуш керек деп атайын кайрылууларды жолдоп, биз ошол кыргыз тоолуу автономия тоолуу области жөнүндө мына бүгүнкү чыгып аткан китебибизде, биздин учурдан пайдаланып айта кетели, ректорубуз Кудайберди Кожобековдун колдоосу менен биздин Ош мамлекеттик университетинин басмаканасынан ушул китебибиз китеп болуп чыгып отурат. Куттуктайбыз. Мына ушул жерде, рахмат, ушул жерде тиги тоолуу кыргыз области жөнүндө кеңири чагылдырылган. Анан бул область жөнүндө кыргыз тарыхнамесинде алгачкылардан болуп Зайнидин Карпекович Курманов деген биздин кесиптешибиз, аксакалыбыз, тарых илимдеринин доктору, профессор кеңири жазган да. Натыйжада 1922-жылы 4-июнда кара кыргыз элдерин жана башка элдер менен биргелешкен эмгекчи элдин ынтызарлыгы менен, значит, тоолуу кыргыз автономиясын уюштуруу съезди өткөн. Анан ушул уюштуруу съездде 22-жылдын 1-сентябрына калбай учредительный съезд өткөрүлсү, биринчи уюштуруу съезди өткөрүлсүн деген чечим чыккан. Демек, 22-жылы алгачкы кадамыбыз ийгиликтүү башталып, бирок Алматыда Казакстандын жетекчилери, Ташкенттеги жетекчилер, бир катар жетекчилер, анан өзүбүздүн ички жана Кудайкулов баштаган бир топ, Сыдыков баштаган экинчи топтун карама каршылык, келишпестиктердин натыйжасында бул маселе токтотулган. Ошол убактагы улуттар аралык эл комиссариатынын башчысы Сталиндин түздөн түз көрсөтмөсү менен улуттук аймактык жиктешүү Орто Азия чөлкөмүндө жүргүзүлгөнгө чейин тоолуу кыргыз автономиялуу областын түзүү токтотулсун деген түздөн түз чечим чыккан. Мына ушул чечимден кийин бул маселе дагы 2 жылга токтоп калды да, акырында 1924-жылы 14-октябрда түзүлүп, мына биз ошондон баштап кеңеш доорундагы кыргыз мамлекетинин кайра жаралуу доорун, жараянын баштан кечирип, анан караңыз, эми 22-жылы толук ишке ашпай калган тоолуу область болуп калдык. 1924-жылдан 14-октябрынан баштап кара кыргыз автономиялуу области болду. 25-жылдын май айында, 25-майында бул кара деген жана алдында сөздү, приставканы, бул бизге туура келбейт экен, бул туура эмес деп туруп алдырышкан. Муну Бүткүл Россиялык аткаруу комитетинин токтому менен алынган. 25-жылдын май айынан баштап кыргыз автономиялуу области болуп калды. Ал эми 27-жылдан баштап, 27-жылдын март айынан баштап туруп биз Кыргыз автономиялуу союздук республикасы, ал эми 36-жылдын 5-декабрынан баштап Кыргыз ССР болуп калдык. Мына ушул кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн негизги этаптарынын пайдубалын түзгөн да, башатын баштаган дал ушул кара кыргыз автономиялуу облусу болуп эсептелет. Агай, абдан жакшы айтып кеттиңиз. Мына ушул кыргыз, эгемендүү кыргыз мамлекетинин бүгүнкү аймактык бүтүндүгү менен ушундай бир чоң мамлекеттик деңгээлге чыгуусунда, албетте, ушул 100 жыл мурдагы ушул автономиялык областтын салымы, ролу өтө чоң болгон экен. Мына ушул учурда кайсы биздин саясий личносттордун, кайсы биздин өлкө башчы болуп иштеген. Ошол мезгилдеги баягы жети өлчөп бир кесип, өтө бир тарыхый чечимдерди кабыл алууга кайсы инсандардын салымы өзгөчө болгон? Рахмат. Мындай да, жигиттер, карап көрсөңүз, мамлекет түзүү бир иш, ал эми ошол түзүлгөн мамлекетти башкарып, мамлекеттин жүгүн көтөрүп, баягы оорун колдон, жеңилин жерден алып, эл үчүн, жер үчүн күйүп бышып, мамлекеттин түптөлүшүнүн эмес, анын бекемделишине, анын андан аркы социалдык, экономикалык, саясий өнүгүүсүн чече турган Чарбалык, уюштуруш иштерин. Баардык чарбалыкта, уюштуруш иштерди чече турган конкреттүү адамдар керек болот да. Ошол убактагы орус бийликтери айтып атат: «Вот мына силерге эркиндик берилди, өзүңөр толук автономия болбосун, эми өзүңөрдү өзүңөр башкаргыла», — деген да. Маселе келип чыкты: кантип башкарабыз, ким башкарат, кандай башкарат? Ошол убактагы большевиктер партиясынын башкаруу саясатына, башкаруу системасына биздин байыркы орто кылымдардагы кыргыздардын башкаруу, мамлекетти башкаруу системасы дал келбей калды. Демек, жаңы шартта жаңы адамдар менен жаңыча мамлекеттик курулушту куруу, жаңыча мамлекеттин саясий, социалдык, экономикалык маселелерин чечүү күн тартибине чыгып отурат. Анан көпчүлүк кээде маани бербей дагы айтышат: бизде 91- эмес, 90-жылдын 15-декабрына чейин, анан үчүнчү этабыбыз бизде 1990 15-декабрдан 1993-жылдын 5-декабрына чейин Республика Кыргызстан деген ат менен белгилүү болгонбуз. Бизде Республика Кыргызстан, жанагы эгемендүүлүк жөнүндө декларация, анан көз каранды эмес жөнүндө декларация, эки маанилүү тарыхый саясий документти кабыл алган. Кабыл алынгандагы биздин расмий аталыш Республика Кыргызстан болот. 93-жылдын 5-майынан баштап бүгүнкү күнгө чейин Кыргыз Республикасы болуп келатат. Демек, кеңеш доорундагы биринчи этабы, биринчи мезгили ушул Кара Кыргыз автономия облусу, экинчиси Кыргыз ССР болуп. Мен ойлойм, ага, биздин телекөрүүчүлөргө абдан кызыктуу, керектүү маалыматтарды айтып, санап бердиңиз. Эми жыйынтыктоочу суроо болсун: ошол кыргыз, эгемендүү кыргыз мамлекетинин түптөлүшүндө кээ бирлер айтып калып атпайбы: «Бизге эгемендик, эркин мамлекет түптөө жеңил эле, кансыз эле колубузга тийип калды, ошондуктан биз кадырын билбей атабыз», — депчи. Сиз тарыхчы катары кандай ойлойсуз, ушул мамлекет түптөлүшүндө чындыгында эле биз үчүн жеңил келдиби? Эгерде дүйнөлүк масштабта алып карасак, чындап эле биздин көз карандыбыз, биздин улуттук мамлекетибиздин кайра жаралуусу дагы, эгемендүү жана көз карандысыбыз дагы бизге салыштырмалуу түрдө жеңил, эми тарыхтын, саясаттын тили менен айтканда, кансыз келди. Бизде эч кандай улуттук көз карандыгыбыз үчүн, эгемендүүлүк үчүн согуш болгон жок, биз тынчтык жолу менен өтүп келатабыз. Эми элестетип көрүңүз. Каймактардын, улут сыймыктарынын. Эми азыр кылып көрүңүз, вот биз дүйнөнүн, азыр Кыргызстандын калкы 7 миллион 100 миң, 100 миңден ашыкпыз деп атабыз. Мына кечээ жакында статистикалык маалымат, дүйнө жүзүндө, дүйнөлүк статистика бир 30 миллион деп айтылат, а дүйнө жүзүндө 50 миллиондон ашык барыбызда уйгурлар жүрөт. Уйгурлардын дүйнөнүн төгөрөктүн төрт бурчунда бир да мамлекети жок. Же болбосо 25 миллион калкыбыз бар, курд барбыз деп курдтар жүрөт, бүгүнкү күнгө чейин мамлекет жок. То есть бүгүнкү күндө моундай өзүнүн мамлекеттүүлүгүнө жете албай, кан какшап, зарлап жүргөн элдер, улуттар, чала таанылып же таанылбай калган элдер көп. Мына статистиканы дагы бир айтып коеюн мен. Мисалы, бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюмунда 193 мамлекет эгемендүү, көз каранды мамлекет катары таанылып турат, 193. Эки өлкө, Ватикан, Палестина, экөө байкоочу статусунда, то есть 190 бош болду. Эми дүйнө жүзү боюнча жана таанылган жана чала таанылган, өздөрүн өздөрү жарыя кылган, бир дагы өлкө таануу аракет кылган өлкөлөрдүн баарын кошсоң, 256 өлкө бар. Ойлоп көрүңүз, нарактан дагы 61 өлкө маселе. Эгерде ошолордун тагдырын алып, ошолордун маселесин карасаң, анда биздин эгемендүүлүгүбүз, биздин көз карандыбыз бул кыйла жеңил, кыйла кансыз жол менен келгендигибиз чын. Жанагы кадырга жетпей атат деген бир немеси да, чындыгы ошол, баягы оңой жетип алгандай болуп, бул боло берет экен, жарыя кылып койсоң болду экен да дегендей бир туура эмес кээде пикирлер түзүлүп калып атат. Ошон үчүн мындай болбош керек. Деги эле дүйнөлүк тарыхтан карасаң, эгемендүүлүккө жетүү бул абдан зор ийгилик болуп эсептелет. Мейли, жаманбы, жакшыбы, кандай гана баа бербесин, бирок убагында, 90-жылда жана легендарлуу парламент ушул демилгени көтөрүп, ошол башка республикалардан алгачкылардан биздин эгемендүүлүгүбүздү жарыялаганы, анан эгемендүү мамлекет катары алгачкы көз карандысыз мамлекетибизди түзүп, анан жана азыркы аймагыбызды толугу менен сактап калганы чоң ийгилик. Бир неме болгон: 90-жылда декабрда жана Алматыдагы көз карандысыз эмес мамлекеттердин түзүүсү жөнүндө 11 республика катышкан жыйындын чечиминде ар бир союздук республика ошол күнгө чейин кайсыл аймакты ээлеп турса, ошол аймак ошонуку боюнча калат деген да чечим болгон. Даже ошого карабай, кийин көрдүңүз го, бизде канча чек ара талаштар, аймактык чыр чатактар болуп, кудайга шүгүр, мына Кытай менен чек арабыз чечилди, Казакстан менен чечилди, Өзбекстан менен биротоло чечилди. Мен бүгүн эле окудум интернеттен, мына биздин Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев бүгүн айтып атат: вот кыргыз тажик чек арасы биротоло чечилүүнүн алдында турат, аз калды дегендей неме, жакшы кабар бериптир. Мына ушул кыргыз тажик чек арасын чечилсе, ошондо баягы төгөрөктүн төрт бурчу тең баары анык болуп, так болуп, кыргыздардын чек арасы. Анан эми акыркы маселе калат ошондо жана Кыргызстандын ичиндеги анклавдар маселеси. Но бул эми мамлекеттер ортосунда тынчтык жол менен чечиле турган. Дагы бир нерсе: эгемендүү көз каранды эмес, эгемендүү жана көз карандысыз мамлекет катары биздин чоң ийгилигибиз ошо чек ара маселелерин да кансыз чечкенибиз. Но албетте, эми тиги тажиктер менен болгон эки жолку окуя өкүндүрөт, бирок эми мындан кийин алардын баардыгын тынчтык сүйлөшүүлөр жана саясий келишимдер менен чечүү маселеси күн тартибине келип чыкты, чечилди. Агай, сизге чоң рахмат. Мына майрам арапасында, 100 жылдыктын алдында ушул окуянын маанисин абдан жакшы тарыхый фактылар менен иреттүү, кызыктуу айтып бердиңиз. Мен ойлойм, биздин телекөрүүчүлөргө абдан пайдалуу болду. Бекем ден соолукта, ушу элдин кызматында, илим жаатында кызмат кылып жүрө бериңиз. Рахмат. Жасаган макалаларыңыз, китептериңиз элибиздин калың катмарына жетип, ушу биздин жаштарыбыз, келечек муун дагы ушул сиздер казып, сиздер изилдеп чыккан илимден тааныштыгы болуп, мекенчилдик сезим менен жакшы өсүп өнүккөн жаштар болсун. Рахмат сиздердин жамаатка дагы жакшы, мыкты ийгиликтерди, олуттуу жана омоктуу иштерди, жаратман аракеттерди каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин ушу менен бүгүнкү көрсөтүү соңуна чыгат. Кайрадан көрүшкөнгө чейин коштошобуз, саламатта туруңуздар.